Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 28-май 2024-жыл, Бишкек шаары, Фучика шлагбаум жактагы обменкаларды көргөзүп беребиз. Достор, бул жакта да аябай көп обменкалар. Видеого лайк басып, бизди колдоп турасыздар. Каналга каттала элек болсоңуздар, каналга катталыңыздар. Рахат плюс: доллар 87 сом 90 тыйын, евро 95 сом, рубль 98,5 тыйын, сатуу 1 сом. План ЛТД: бул жерде доллар 87 сом 90 тыйын, евро 95 сом, рубль 98,5 тыйын, сатуу 1 сом. Капитал банк: доллар 87 сом 70 тыйын, евро 94 сом 80 тыйын, рубль 98,5 тыйын, сатуу 1 сом. Бул Рахат плюста болсо, доллар 87 сом 90 тыйын, евро 95 сом 20 тыйын, рубль 98,6 тыйын, сатуу 1,001, лира 2 сом 70. Партнер нефть, туугандар, 95 72 сом 90 тыйын, 92 62 сом 90 тыйын, солярка 72 сом 90 тыйын, газ 33 сом 40 тыйын. Бишкек шаары. Асем Ико, туугандар, мен Моссоветти тарттым бир саат мурун. Бул жака келсем, бул жакта өйдөрөөк алынат экен. Рубль 98,6 тыйын көпчүлүк жерлерде, доллар 87 сом 90 тыйын. Видеого лайкты басып коюңуздар, башка бир туугандар да көрсүн. Оматта доллар 87 сом 90 тыйын, рубль 98,6 тыйын, сатуу 1,001. Улан Берекеде доллар 87 сом 90 тыйын, евро 95 сом 20 тыйын, рубль 98,6 тыйын.